Саламатсыздарбы! Азыр могул кантип биз результат издейбиз, ошого сиздерди үйрөтүп коеюн. Мынакей, группаңызга мондой ссылка келет, Телеграм деген. Бул жерде бүт отзывдар бар. Могул синийди басасыздар. Андан кийин могул жерде «Присоединиться» деген кнопка турат, ошону басып коюш керек, кошулуп каласыз. Андан кийин мына үч троеточияны басыш керек, поискти басыш керек. Поискте, мисалы үчүн, «давление» деп жазабыз, туура жазыш керек, давление. Андан кийин мына поискти басабыз, и все. Мынакей, 1ден баштап 59га чейин результаттар бар экен, ошону басасыздар ошол жердечи. Андан кийин мынакей, толтуралар чыкты. Ушунун баары давление деген сөз бар жерди сизге бүт чыгарып берет. Мисалы үчүн, мынакей, могул YouTube канал деген жери бар, ошону бассаңыздар, вот, отзыв о продукции, зоб третьей степени, давление нарушение. И ошону копировать этип, уже колдоно бересиздер. Анан дагы көрөм десеңиз, дагы могул жерди басасыз. Андан кийин сүрүп туруп, дагы мына каалаганын басып, ачып көрө бересиздер да. Вот ушундай үйрөнүп алсаңыздар, эч кимден «жөнөтүп коюңуздарчы» деп суранбай эле, өзүңүздөр каалаган нерсени издесеңиздер болот. И мына жерде X деп басып туруп, мисалы үчүн, «сахар» деп жазсаңыздар, кайра поиск, кайра поиск, мынуну басабыз. Вот, 1ден баштап 24 бар экен, ушул жерде дагы басабыз. Мынакей, толтура сахар жөнүндө отзывы. И вот так вы ищете. Ушул сыяктуу эле Ютубтан деле издесеңиздер болот. Мисалы үчүн, Ютубка киребиз. Могул поисктен эле «сахар Мэрин Хелс» десеңиздер, сахарный диабет толук, и поиск. Вот, поискту басабыз. Так, бул жерде жок, Мэрин Хелс деп, бул жерде бир аз башкачараак болот. Бесплодие Мэрин Хелс деп издептирмин. Вот, по бесплодию. Вот ушинтип эле издеп жазсаңыздар болот. Мэрин Хелсти бул жерде англисче жазыш керек экен, мынага окшотупчу. И все, каалаган результаттарды издеп, өзүңүздөр каалаган адамга жөнөтсөңүздөр болот.